февраль айынын башында конституциялык кеңешме иштеп чыккан баш мыйзамдын долбоору ушул аптадан тарта жогорку кеңеште талкуулана баштады конституциянын жаңы долбоору мурдагысынан бир топ айырмаланды эң башкысы мамлекеттік башкаруу формасы өзгөріп жарандар президенттік өлкөнү таңдады. адистер арасында Қырғызстан азыр жаңы баш мыйзамды кабыл алып жатабы же мурдагысына өзгөртүү кирдиби деген маселенин айланасында талкуу кызыды өзгөртүүлөр жаңы конституциясынын айырмасы эмне деген жөнүндө дағы еш жерде бір нормативтік документ жок мисалы 49 ескі процент эски конституцияда қалса элүү жаңы болсо жаңы дейбизби же болбосо элүү қалса, эскиден калса кырк тогузу жаңы болсо эски дейбизби андай жок тии жерде ошон үчүн азыркы реалдуу мындай тажрыйбада практика эмне болуп калды адам укуктары эркиндиктери деген нерселердин бары практически өзгөргөн жоқ. э информацияга укук балдардын укугу үй бүлө э ушу сыяктуу баягы чоң разделдар бар ошол анча мынча эле өзгөрүү болбосо толугу менен жүз процент деп да айта алам калды баягы философиясы калды ички маани маңызы калды маселен буга чейин парламенттик башкаруу формасы дегени менен чыныгы бийлик президенттин колунда болуп келген бул жагдайда жоопкерчилик маселеси жаралып элдин жүгүн бир адам мойнуна алган эмес эми жаңы долбоорго ылайык президент өзү аткаруу бийлигин жетектейт ички жана тышкы саясатты жүргүзөт бир сөз менен айтканда жоопкерчилик бир адамда болот деги эле ушул конструкция президенттик болуп калгандан кийин министрлер кабинети бул аткаруу бийлигинин баягы иш органы болуп атпайбы анан президент өзү аткаруу бийлигине жооп берип аткандан кийин президенттик администрация жана кабинет министрлер кабинетинин төрагасы бул бир эле адам болот бир эле кызмат бир эле адам ошо эки кызматты баягы жөндөйт дегенибиз да анан бирок бул президент өзү эле өзү билемдик кылбайт бул жерде дагы мисалы министрлер кабинетинин мисалы мүчөлөрүн дайындоодо ошол эле төрагасын дайындоодо парламенттин макулдугу менен дайындалат бул деген мына байланыш албетте өкмөттү куроо ага катар башкы прокурор жогорку сот баштаган чоң кызмат адамдарын дайындоо парламенттин макулдугу менен жүзөгө ашырылат жаңы долбоордо жогорку кеңештин курамы да өзгөрүүдө депутаттардын саны азыркыдай жүз жыйырма эмес токсон депутат болот бирок эл өкүлдөрүнүн канчасы партиялык канчасы бир мандаттуу округдан шайланып келээри азырынча тактала элек бул ченем конституциялык мыйзам менен аныкталат бүгүнкү күнү алган пикирлер бар 35 беши мажоритардык система менен элүү беши пропорционалдык система менен деп аны эми депутаттар конституция кабыл алгандан кийин конституциялык мыйзамды демилгелеген топ ошол сунуш менен чыгат ар кандай пикирлер болушу мүмкүн мен ойлойм биз конституциялык мыйзамды талкуулоо учурунда ал нормалар каралат бүгүнкү күнү так санын мен азыр айта албайм канчасы мажоритардык болот канчасы пропорционалдык болот ал ошол конституциялык мыйзам менен аныкталат талдоочулардын пикиринде депутаттардын жыйырмадан ашыгы гана мыйзам долбоорун жазып ишмердүүлүгүн активдүү алып барат калган эл өкүлдөрү өкмөттө портфель талашуу менен алек болоорун айтышат бул жагдайдан алып караганда конституциялык кеңешменин айрым мүчөлөрү парламенттин көпчүлүк бөлүгү мажоритардык система аркылуу шайланып келиши керек деп эсептейт менин көз карашым дагы ә, дайыма ушундай жана элге да ушуну айтып атам 90 депутатта берип кеткенден кейін мен мурунку ойымды айтпай эле демек анда ошонун алтымышын алтымышын эл шайласын дагы бул бул мажоритарный болуп туруп элдин өкүлдөрү болушат айлык албайт ошо эл арасында жүрсін сессияларға ғана келет жана жогорку палата болып эсептелет бұлардың өзінің баягы ә, регламенти да болот баары тең ал эми мыйзам чыгаруу палата 30 депутаттан болып ошолорду пар, ә, партиялар шайлап анан алар келип мыйзам гана чыгарып отурсун деп атат жогорку кеңештин негизги ыйгарым укуктары төмөнкүлөр судьялар кеңешинин сунушунун негизинде конституциялык мыйзамда каралган учурларда президенттин сунуштамасы менен конституциялык соттун жана жогорку соттун төрагаларын кызмат ордунан бошотууга макулдук берет конституциялык мыйзамда көрсөтүлгөн тартипте сот адилеттик иштери боюнча кеңештин курамын бекитет президенттин сунуштамасы менен улуттук банктын төрагасын шайлайт мыйзамда каралган учурларда аны кызматтан бошотот шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук комиссиянын мүчөлөрүнүн экиден бирин президенттин сунушу менен экиден бирин өзүнүн демилгеси менен шайлайт жана мыйзамда каралган учурларда аларды кызматтан бошотот эсептөө палатасынын мүчөлөрүнүн курамынын үчтөн бирин президенттин сунушу менен үчтөн экисин өзүнүн демилгеси менен шайлайт мыйзамда каралган учурларда аларды кызматтарынан бошотот акыйкатчыны шайлайт жана мыйзамда каралган учурларда кызматтан бошотот аны жазык жоопкерчилигине тартууга макулдук берет акыйкатчынын сунуштамасы боюнча акыйкатчынын орун басарларын шайлайт жана мыйзамда каралган учурларда кызматынан бошотот аларды жазык жоопкерчилигине тартууга макулдук берет президенттин сунуштамасы менен башкы прокурорду дайындоого бошотууга жана жазык жоопкерчилигине тартууга макулдук берет жана жогорку кеңештин депутаттарынын жалпы санынын жарымынан кем эмес добушу менен макулдук берет баш мыйзамдын негизин адам укуктары бөлүмү түзөт конституциялык кеңешме Конституциял жаңы долбоордо адамдын жана жарандардын укуктары менен милдеттери бөлүмүн күчөттү ал адам укугун коргоо боюнча эл аралык венеция комиссиясынын талаптарына толук жооп берет эксперттер кырктан ашык беренеден турган бөлүмгө адам укугу менен эркиндигине байланыштуу баардык жагдайларды камтууга аракет кылган ден солуғына байланыштуу мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын укуктары балдардын анан үй бүлөнүн аялдардын укугу боюнча мындай кеңири камтыганга аракеттендик ошондой эле сөз эркиндиги жана демократияның баардык принциптери камтылды чоң чоң принциптер да бүт азыркы жаңы конституцияда каралды бул идеологиялык жана этот саясий плюрализм бүт негизги негизги адамдын эркиндиктери укуктары бүт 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 ушул азыр биз конституционнык кенгешіме алып келген долборды бүт бүт бары сақталған. ал эми баш мыйзамдагы сот бийлиги бөлүмүнө келсек анда сотторду тандоонун түзүмү өзгөрдү мурдагы мыйзамдарга ылайык сотторду тандоо кеңеши иштеп келген өзгөртүүлөрдөн кийин болсо сот адилеттиги боюнча кеңеш түзүлөт Бұл орган судьяларды тандап татыптуларын дайындоо үшін президентке сунуш берет Егер 2010 жылы баш мыйзамда жергілікті сот кызматына судьяларды сотторды таңдау генгеш ишке ашырса эми әділеттілік бойынша генгеш еш жүзүгө ашырат колдонуудагы конституцияда парламент жана парламенттик оппозиция сотторды таңдау генгештің құрамының үштен бір бөлігін шайлай алчу жаңы редакция боюнча адилеттүүлүк кеңеш тарабынан соттордун экиден 1 бөлүк құрамы шайланат үчтөн бир бөлүгүн президенттин жогорку кеңештин элдик курултайдын жана юридикалык коомчулуктун өкүлдөрү түзөт өзү судьялар да катышып өзүлөрүнө кадр тандап алса деген ушундай сунуш болду да бул эми чынын айтканда жөндүү нерсе деп таптык да буга чейин биз андай тилекке каршы андай болгон эмес соттор үчтөн бирин эле ээлеп келген мисалы жыйырма төрт адам болсо анын бир алтоо эле судьялык мисалы эмеден болчу да Системадан анын эч кандай ролдору жок болчу мындай чечүүчү ролго ээ эмес болчу да азыр болсо мисалы конструкция кандай он беш адам болсо кеңеште сотторду тандоо кеңешинде мисалы оноо мисалы судьялардан турат алар чечүүчү баягы эмеге ээ да жаңы баш мыйзамда мамлекеттик органдардын ишине көзөмөл күчөтүлдү бул багытта курултай институту киргизилүүдө анын ыйгарым укуктары мыйзам менен так даана жазылат бирок негизги максаты бийликтин ишин көзөмөлдөп аткарылган иштерге баа берүү бул курултай институту мурда дагы бар болчу бирок адағы дагы анын макамы мыйзам менен аныкталат деп турат анан сөзсүз түрдө ошол да конкреттүү түрдө көрсөтүш керек да бул жаңы институт Бұл елдің талауы бұл баяғы жағауы жакпайбы бірақ сөзсүз түрдө келечекте ошол біздің баяғы ата бабалардан шартты салтты эске алуу менен кирип атат мен дагы ойлойм бул дагы жаңы институт катары биздин коомдо өзүнүн ордун таап кетет азыркы учурда баш мыйзамдын жаңы долбоору парламентте талкууланып талаш жараткан маселелерде орток пикир табуу аракети көрүлүп жатат эске салсак баш мыйзамдын жаңы долбоору парламенттин сексен депутаты тарабынан демилгеленген документти үч айга жакын конституциялык кеңешме талкуулап ал ишин экинчи февралда аяктаган баш мыйзамды кабыл алуу боюнча референдум он биринчи апрелде жергиликтүү кеңештерге шайлоо менен бирге өткөрүү пландалууда самат асипов тимур сыдыгалиев ала тоо жыйырма төрт